Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Барып KG каналы. Бизде дүйнөнүн бул мурчтан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, амансыздарбы? Туугандар, бул сиздер экранда көрүп жаткан жаңы эле алты тишке өткөн уруктук кочкор сатылат. Линиясын айта кетсек, линия Баткендеги Руслан Сейитказиевдин Дракон аттуу кочкорунун козусу экен. Силерге жакшы көргөзүп берсек, бул куйрук жагы жана карчыга жагы, жүнүндө аз маз каштан цвет дагы бар экен, өзүңүздөр көрүп жатсаңыздар керек. Боюн бийиктигин айтсак, боюн бийиктиги 90 сантиметр чыкты. Баасы дагы өтө жөндүү чыгып жатат, арзан баада. Баасын 45 000 койду, жол кирасын аз маз коюп беребиз дейт. Өтө жакшы баа коюптур. Лайкты басабыз, достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз. Арзан кочкор издегендер болсо, шашылыңыздар. Шу, шу. Мынакей, туугандар, Ш. Дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айыл өкмөтүнө караштуу Чөкөдөбө Дөш айылында турат. Бул агабызга байланыша бересиздер, телефон номерлерди калтырабыз. Келип болсо жеринен көрүп сатып алсаңыздар болот. Мынакей, туугандар, арзан кочкор. Шу, шу. Ш. Болду, болду, болду. Көкүрөк жагы, куйрук жагын да көргөзө кетели. Козулар дагы аябай жакшы түштү дейт, эркек ургаачылары.